Алдап Аялы ооруп атат экен деп. Сүйлөңүз, эже. Саламаттасыңарбы? Мен түшүнүп атасыңарбы? Мен февралда келгем, өзүм операция болгом. Жок. Иштей албай атам, иш жок. Өзүм баламды таштап келгем, боюнча үч баламды. Балдарымды баккан эч ким жок. Күйөөм ичип алып, балдарым карабай атат экен. Кызым реанимацияда, жара басып кетиптир. Илтимас. Жок, сиз арыз жазгансызбы, эже? Шу азыр жаздым да, азыр жаздым. Мен берди билбейм, мына кыз ээрчитип келди азыр. Эже, күтүп туруңуз, сабыр кылып. Сиз арыз жазган болсоңуз, ал өтөт, эже. Жок, мени кандай десем, шу резкийлештиргилечи, шунча адамдын ичинен бир резкийлештирип койгулачы, мен илтимас суранам, балама жетип алайынчы. Үч балам таштап келген, кичинекайым 3 жашар, эки балам мындай эле жара болуп кетиптир. Илтимас, шу резкийлештирип койгулачы мени. Ой. Мына мындай операция болгон, мына ишке жарабай атам. Биздин да балдарыбыз бара албай айылда отурат. 18-майдан бери мен Сиз качан жазгансыз арызды? 18-май. Майда жазганбыз, эже. 18. Бирден. Баламдын оозу ичиям жок, төрөлгөн ишан. Сиз 18инде арыз таштагансыз? 18инде таштадык. Андан кийин да эки жолу келип таштап келдик. Эч резко кечээ чалсам, посольстводон жооп бербейт. Жазсам. Сиз качан жазгансыз, эже? Мен 27-майда ооруп келгенмин. 27-май болсо, 27, а 27 болсо, сизге уже очередь келейин деп калыптыр, эже. Азыр айтып атат, 26сындагы, 25индегилер каралып атат деп айтып атышат. Значит, кийинки сиздер караласыздар, эже. Бу жерге турбай кетип калсаңыз болот сизди. Күндө 200дөн болгондо 2 күндүн 2 күндүн биринде эмес. Бир аптада бир аптада. болуш керек да, бир аптаныкы. Бул эми башталып атпайбы, кичине сабыр. Сиз качан жазгансыз заявление? 2синде жазган, мына, июнь. 2синде болсо, анда келиштин кереги жок, кичине күтүп туруңуз. Сиз 2синде экенсиз, ага жете элек. 19унда. Өзүм Москвага ооруп келгенмин, эки кулагым укпайт. Больницага келгенмин, көрүндүм, кийин алдым, болбоду. Операциясын 2 миллион дейт, менде 2 миллион пулум жок. Чогулуп кетиш керек, Аэрофлот билетим бар. Аэрофлот билетим бар. Ушул бир айдан бери ким карабайт. Биз жазганда Бишкек деген. Мынанча адам азыр список кылып беришип атышат. Мына, 18и, 19у, 26сы, 25и жазгандар. Үчүндөгүлөргө очередь келе элек, ага келбей эле үйдө турсаңыз болот. Кечигип өлдү, бирөөсү өлгөн да. Срочно болсо, бизнеске уча аласызбы? Бизнес класска ала албайсыз да билет, туурабы? Канча экен? Бизнес деле ушундай кетирет, бирок очередке турбайсыз, просто билетти өзүңүз Аэрофлоттон сатып аласыз 72 миңге, ошондо. Эки. Ооба да, анча акчасы бар адам кетпейт. Доктордон кагаздарым бар, справкаларым бар. Азыр түшүндүм, эже. Азырчы мына 27синен кийин жазгандарчы, бул жерде күтүштүн кереги жок, түшүнүп атасыздарбы? 27синен кийин жазгандар лучше үйдө күтүп турсаңыздар, сабыр кылып, кудайдан тилеп, очередтериңиздер. Булар очередь менен кетирип атышат, а ага чейин жазгандар, буларды сөзсүз түрдө караганга туура келет экен. Эми суроо берип көрөбүз да комиссияга, туурабы? Ушунча адамдын ичинде бир мени ыйлаштырып коюшат. Шу Эже. кылам, эже, баламды көрүп алайынчы. Биз чече албайбыз аны. Ушу ичкеридегилер түшүнсө керек го ушуну, эже. Казачылык кылгандар. Сиздикине окшоп ыйлагандар абдан көп, эже. Ушунча элдин Эмне дейсиз, ага? Казачылык кылгандар кошуш керек да баары бир. Өлүп кетсе, апаңдын кыйкынына да бара албаса. Сиз туруп турсаңыз, жок, кыйкырбай. Сиздин очередиңиз үчүндө, аны күтүп турбайсызбы? Азыр 20сындагы, 26сындагылар кете элек да, сиз кандай? Мына, 18инде жазгандар кете элек. Барып 14 күн жазса. Сизчи, бул жерде бекер эле турасыз, ага. Айтып коеюнбу, 27синен кийин жазгандар арызчы, бул жерде бекер эле убактыңыздарды, ден соолугуңуздарды коротуп турасыздар да. 27сине чейин турсам, билбейм, а аны эч ким билбейт, эч. Коридор ачып берсин, либо бул өзү ким чече турган киши өзү чыгып бизге маалыматты берсин. Же коркуп атабы, ордунда креслосунан тура албай атабы? Биз заявление жазалы, ошону интернетке тартып туруп кетирели. Карга карган каралсын, жумуштан кетсин, башка бирөө отурсун чече турган. Ошондой. Эже. Анан биякта аластып, биякта тура бергенде эч проблема эмес. Эже, сизчи, чындап бара берсеңиз болот экен. Мындай, Бишкекке деп жазган, о мезгил Ош жок, мага Ош керек эле. Ошто билеттер кымбатыраак, билесизби? Андан курссузбу? Мисалы, Ошко 17 миңден ушундай деп. 3000 тегерегинде. Ошон үчүн Суранам сенен. Бербейсизби? Жүк көтөрө албайм. Сизге чалган учурда айтыңыз андайчы. Мен 30-мартта билет алганмын да, өзү 19-мартта барып билет алганмын да. Мен билетти сурасам, 40 000, 30 000 деп туруп, акчабыз жок да го жеткен. Анан кийинирээк алдым эле, 30 учпай калдым. Мен алып жетинчи жолу келатам. Жок, сиз заявление жазгансызбы? Ооба, жети жолу келдим. Качан жаздыңыз заявление? Мен ушул майда жаздым, анан ушул ай жаздым. Өзү 14 күндө келатам мен. Жок, эгер заявление жазган болсоңор, очередиңер келгенде эле кетирип атат алар. Буларчы азыр Очередь келбей койду го, очередь. Сиз качан жазгансыз? Мен таппайм. Качан жазгансыз? Анда эмнени айтып атасыз? Багара. Очередь келбей койду. Уксам, мен айтып берейин мен сага. Деп туруп атпайбы? Жок, эми беременный дагылар да аябай көп экен да. Бирок только эле боюндагылар кетип аткан жок, алар деле очередь менен кетип атат, алар деле заявлениянын негизинде кетип Мен атат. 5 айлык дегенден, значит, 6 айлык болгондо кийинки рейске деп айткан. Ооба, ошондой болот да. Ал жерде критерийге туура келбей калат. Мен ошондой жазганмын деп эле такай тура бериш дагы туура эмес. Кээде өзүңүздөрдүн документиңиздер туура болбой калат, туурабы? Ошону билишке бере кой. Үч уулум бар. В данный момент келинчегим жумушу жок, менин дагы жумушум жок. И плюс биз менен карындашым баласы. Бирөөнүн квартирасында жашайбыз да. 25 000 сом төлөйбүз. Уже бул нерсе төртүнчү айга чозулуп кетип атат да. Уже кыйынчылык действительно келди. Арга жок келип атабыз. Арыз таштаганбыз. Арыз эки Качан жолу. таштадыңыз? 25-майда таштаганбыз. Анда эми ошо каралып атыпсыздар да, значит. Таштаганбыз. Бул экинчи арыз. А биринчибизди болсо башка каралбай калды. Биринчи. Андай болушу мүмкүн эмес. Мына мен лично сиздерге айтып коеюн, арызчы бияктагылар түшүнөт, ар бир арызда ар бир адамдын тагдыры турганын түшүнөт. Каралбай калды деген это бул просто жалган болуп калат. Каралат, просто эмне үчүн кетпей калат? Эгер документ туура болбосо. Мындай случай болгон, мен өзүмдүн башыман өткөндү айтып берейин. Ошо момент билетим Аэрофлотко. Аэрофлотко болчу. Еще Билетиңерди Аэрофлот кайра эме кылып берет, оформление кылып берет, эгер Аэрофлоттон болсо. Себеби азыр Аэрофлот компания учуп атат. Мындай да, кээде өзүбүз адамдар жоопкерчиликсиз болобуз. Качан кайра чалганыңда документиңди толукта депчи, алар жооп бербей калат. Вот ушундай ситуацияларда гана калып калышкан. Анан качан кийин келип алып, мен моунчасын деле жазганмын дей беребиз да. 25ине чейин жазгандар кетеби точно анда? Азыр эми 25, 26сы деп айтып атышат ошону. Жазгандар. Ушуларды ичине кошуп коюңузчу, баламды барып же көрүп алайынчы, баламды. Балабызды биз дагы сагындык, эже, биз дагы кете албай. Ушу балама жетип алайынчы. Мен тартпайсыз, сурайсыз. Чоңуз мага мондай болуп атат да, мен паспорттарымды жоготком 4 ай мурун. Жазбай заявление? 4 ай болду, заявление жазганмын. Консулга барып жазасыз да. Эчтеке жок, ишке кирейин десем, документим жок, ишке албай атат деген. Паспортту аласыз да консулдан, ушул өзүңүздүн эмеңиз болуп Качан атпайбы. алат? Качан Сиз алат? ошол жака барып заявление жазасыз. Утеря паспорт болгон сизге мындай справка да керек сизгечи. Ошол жака барсаңыз, алар баардыгын түшүндүрүп берет. Справканы алганмын. Анда ошол жака барып паспортко тапшырасыз. Каяка барып? Ошо Кыргызстанга? консул. Эмнеге Кыргызстанга? Бияктан айтып атат го, Кыргызстанга барып тапшырат, биз утеря паспорт жасап беребиз, кетесиң, ошол жактан жасап Место барып, место. Ошол жака барыңызчы. Мага справка жазып берсең, мага Сиз кетейин. ошо консулга барбайсызбы? Бул жерде мен жазып беремби сизге. Консул жака өтөсүз. Сиздер эмне? Бул посольство. Сиз посольствонун алдында турасыз, консулга тиешелүү ишке. Бул жер посольство. Ушуну айыра албайбыз. Анан консул тияк, жүрүңүз, экөөбүз барабыз. Азыр келейинчи, азыр мен. Өзү табыр каяка? Ооба, мен өзүм деле билбейм, эч ким эмесмин өзүмчү. Жүрүңүз, басыңыз. Иштебейм, стройкада вообще. Төрт балам бар, төрт балам азыр ачыкка отурат азыр үйдө. Сизге паспорт керек болсо, сиз бияка консулга барасыз да, ага. Жок, Сиз азыр посольствонун алдында туруп алып кипиш кылып атасыз. Канча күндө жасап Аны берет? ошолордон сураңыз, мен специалист эмесмин. 15 000 сом карыз болуп кетти. Мен үйдөн, Кыргызстандан акча салдыра берип, үйдөгүлөрдөн ачкы калды азыр. Эмнеге акча салдырасыз үйдөгүлөр? Түпө түзүк киши, өзүңүздүн кол бутуңуз бар. Стройка билбейм, мен айтам го, стройка билбейм мен. Жок дегенде замбар көтөргөнгө жарасаңыз керек. Жок да, ошондой жумуш жок да. Кантип эле жок? Ана эркек балдарга баары эле болуп аткан көп элечи. Документи барлар, могулар иштей албай жүргөн. Мен кандай иштеймин мен? Эркек балдарга ишти көп эле айтып аткан го. Хорошо, биякта иш жок деп атпайбы, угуп атасыңар. Эмне тартып атасыз? Кандай уруксат? Кандай, Салтабек эке, жакшысызбы? Ден соолугуңуз? Мына карабайсызбы, адамдардын. Көптүгү. Сиз бияктан киребизби, каяктан киребиз? Эсиме жазат, жаңы төлөгөндө менде 12 келин бар. Азырчы хостелдечи 12 келин бар. Төлөп келип, төрт беш жолу арыз жазгандар да. Азыр дагы тапшырам, азыр айтам. Болбосо давай баккыла дейм, азырчы карагыла дейм. Сүтүн берип атам, ат алып келип берип атам, уят. Азыр эми Азыр мындай кылайын деп атам. Жакшы, канча айлыксыз? 7 айга кетти. 7 айга. Сиз жазгансызбы заявление? Кайсы числодо жаздыңыз? Эме, биринчисин жазганым эсимде жок, экинчисин жазганда 1-июнда жаздым. Жок. 1-июнь дейсиңби? Анда силерге келе элек да очередчи. Азыр деген 25, 26 деп айтып атышат. Бирок кечегиде менден кийин жазган эле бирөө. Жок, андай калп маалымат, калп. Ким кетипти силерден кийин? Андай жок. Андай кеткен болсо дагы бизнес класска кетиши мүмкүн, без очередь. А эконом эч качан очереди жок, кетпейт, чоң кыз. Эмнеге ушундай кетиптир? Давай, доказательство барбы? Көрсөткүлө, факты. Акча алып атат деп атасыңар, ошону да көрсөткүлө десем, кайра качып атат. Кечээ мага бирөө жазыптыр, акча менен кетип атышат деп. Давайте ошо бир эки факты мага жөнөтүп койгула дедим. Мен ошону көтөрүп чыгайын десем, кайра жок, жогол. Эмне үчүн жок? Потому что бул жалган. Эч ким акча үчүн отуруп аткан жок ал жерде. Биз, алар деле элдин камы деп отурат да. Азыр биякта жегидей болуп атышат. Канча күтүшүбүз керек уже? Сроктор? Сен, жок, сеники биринчи, экинчи, биринчисинде жазган болсоң июндунчу, эми кичине сабыр кылып тур. 27, 28, 29, 30, 31, анан сенин очередиң. Так что бул жерде калп эле убактыңды кетирип турасың. Жөн эле. Биз дагы 5инде заявление жазганбыз, мени тартпай эле коюңуз. 5инде заявление жазганбыз. Менин аялым азыр үйдө жатат. 5инде болсо, 5-июньбу? Жок, эже, мени угуп турсаңыз, ооба, 5-июнь. Менин аялым азыр боюнда бар, кусууда. Эшикке, мен эшикке чыгарсам, көчөгө чыксак, кусууда. Чыкпасын ошон үчүн. 5 айлык, 6 айлык болуп калды уже. Кичине күт анда. Чыгып атат, эже, чыкпасын. Үйдө жата берипчи, сыгылып кетти бечарачы. Ачыгын айтайын, иним, кечирип коесуз, кечирип коесуз. Ошо 5 айлык, 6 ай, мына 72, 82 апалар, ошону кетирип деп мен келиндерге канча 18, 5, 18 келинди жана 5 айлык, 6 айлык мен калтырдым, сурандым да, айттым да, түшүндүрдүм да. Акча бериш керек да, силер калгыла десем, макул деп, ошо апалар кетсинчи деп. Ошо карыгандар, ооругандар. Анан могу 8 айлык болуп калды го, отуруңуз, 8 айлыктар кете бергиле дедим. Анан алар төлөр деп калды, аз калды чын. Анан 5 айлык, 6 айлык чыдап тур. Анан 1-июлдан баштапчы чартерный рейстечи, кудай буюрса, жолуна түшөт. Бияка барсаңыз, оны иштеңизде консул. Сиздики деле туура айтканыңыз. Очередке турасыз, ага. Мен иштебейм. Очередь киргизет, кантип эле киргизбейт? Жок, мен азыр биякта Кусуп кыйналып атат, кусуп. Кыйналгандар абдан көп. Сеники го беременный кусуп атыптыр, ооруп кусуп аткандар бар, түшүнүп атасыңбы? Жаңы неме да, эже, боюнда болуп атат. Мен коркуп атам просто. Коркпочу. Неме болуп аткан мен болуптур. Мына квартплатамды бере албай атам азырчы. Уже меники 20 000, 30 000ге жылып кетти уже квартплата. Сен 10 000ден берем мен өзүмдүн башыма, келинчегимдин башыга 10 000ден берем. Азыр угуп турчу, менчи 30 000 берем, эки балам менен ушул жерде жашап атам. Сиз Мындай айтса боло берет да. Сиз иштеп атасыз, эже. Мен иштебей эле турам, 3 ай болду. Мен иштебей атам. А эмне дейсиң? Келинчегим да иштебей атат, эч ким иштебей атат, эже. Эмичи? Эмне кылышым керек? Сен очередиң эле күт, сеники келет очередиң. Очередим келечек эмне болуп атпайбы? Эмне болуп атат? Анда хостелге алып келип жаткыз аялыңы, о. Эже, илештирем десеңиз, бирөөдөн акча алайынчы. Жок. Мен суранам. Мен кантип илештирем? Мен кантип илештирем? Билетке же ушу резкийлаштырып коюңузчу, илтимас, кызым менен ичиге алып кирбей көрсөтүңүзчү мени анда. Муну келин мындай деп атат деп айтыңызчы, чыгып мен акча алайын бирөөдөн. Эжеке, сизге окшоп ыйлагандар абдан көп. Эми кайсы бири, баарыбыз эле ыйлап кетип кала берели анда, элчинин алдына кирип ыйлап берели. Азыр күтүп туруң. Акча тапайын билетке, майли. Өтүп кетейин. О, Алтай байке мен. Алтай байке, биякта силер мененби? Жан эжем тааныбай калды. Тааныбайт да консул. Кандайсың, көп жакшы. Мен мынаны кармап турчу сен. Ташкентке жол чыкпайсызбы? Каяка? Кимге? Жолугуп чыгайын, ооба. Эме, ий, токто, мен азыр мынаны өчүрөйүн.